Илгертен катылгандын катыгын берип келген кыргыз, түгөнгөн сайын түтөгөн кыргыз. Кыргыз кырылгыс, кыргыз меймандос. Ал эми Кыргызстан жалпы улуттун үйү болчу. Кыргыздар дагы берешен, берешендиктин айынан тажиктерди эркелетип алган сыяктуу. Бир тилке жер үчүн тажиктер мыкаачылыгын көрсөттү. Тажиктер камкор болуп, үймө үй кыдырып, өрттөп, мал жанын айдап, канчалаган энелердин сай сөөгүн сыздатып, тоону көздөй качырышты. Ошол биздин тажиктер бир тамчы сууга, бир тилке жерге, бир боорукер коңшуга зар болуп калышын каалар элем. Азыр кыргызда апаат болуп, жалпы журт кан жутуп отурат. Эстеликтердин жаңырбашын каалайт элем. Балдарыбыз мылтыктын үнүн укпашын каалар элем. Жерибизде ар дайым тынчтык болсун. Биз сиздер менен, урматтуу Баткен туугандары. Жайыл райондук маданият үйү.